Can düğünün dayın Dimenin. Bunda yatalışlarısına spor todosunun sahnasını dağı bir yolu görpüne çıkardı. Eli yüzge belgülü ölçülerinin birge türdüğü geçipin eyleri geremet bir yönörün elge tartı oğuluştu. Ekonomist, yurist, işker, aytor artıraptı geçipin öküldörü katıştı. Alar şov düğüne cılızlarına birbirten cüp oluşup, gelgen görmanırga ikinci talantını açıp bir alışkanın bilgiliye getirdi. Sınaktın başında ar bir cüptün Bimenin maşığı uçurundağı kısa rolikleri görüçlüğü tartulanıp durdu. Kol çavuları mine sahnağa çakırılıp durgan tügöylör birinci turda Cay ırgaktağı Bimenin upay toptuğu adam koyuştu. Bu geçede Urmat Hüseyinov, Zamira Moldoşova, Çaşırçı İsa Ömürkulov siyahtuğu tanımal insanlar boldu. Bağırı bolup 11 cüp sahne üstünde çimirilip, orginaldığı obraz çaratuğa bardık üçün cümşağanına tuğra geldi. Ырчылар үчүн сахна жашоосу тааныш, башкалары бир той эле кыйналат го деп ойлогондор жаңылышты. Берилген тапшырманы аткарууда дээрлик бардыгы мыктылыгын көрсөттү десе болот. Бул сынакта 19 жаштагы Арина Салагубова менен 61 жаштагы анын атасы Вадим Салагубовдун бийи да мыкты номерлердин катарына кирди. Мындан тышкары бийлеген жагып калды, мындан ары бийлөө үчүн атайын убакыт бөлөм дегендер да болду. Ал эми сахнага чыгып ырдап, бүткөн соң рахмат айтып кирип кетчү ырчылар үчүн бул кеч кандай өзгөчөлүк берди болду экен. Аябай жакшы сезимдер, азыр аябай толкунданып атабыз баарыбыз, мен эле эмес болуш керек, баардык конкурсанттар жана кыргыз эли мени ойлойт да, бул ырчылар катары ырдап жүрөт, анан бийлегенди көрө элек болчу, анан бүгүн ушул жерде өзүм бийлеген талантымды көрсөтүп атам. Менчек он ордо бирдей эле экенин ойлодум, бүгүндөн баштап бишлердин дагы жоопкерчилигин бишлердин дагы оордугун сезип отурам. Ат салышкан ар бир жуптун башкаларга окшогон мыкты жетишкендиктери бар экен. Калыс тартоо баарын таразылап, өз бааларын көтөрүп жатты. Эгиз куштай эркелешкен түгөйлөрдүн өнөрү улам арылап отуруп жыйынтык чыгаруучу мезгилге алып барды. Өздөрүнүн эркин кыймылы менен көпчүлүктү таң калдырган Айжан Газиева менен Муса Сомкулов гран-приди багынтып, баш байгеге сайылган 200 000 сом акчалай сыйлыктанып кетти. Биринчи орун Арина Салагубова жана анын атасы Вадим Салагубов болсо, экинчи орунга Максат Бегалиев менен Нияра Шарипова ээ болушту. Акырында айтаарыбыз, келген эл эстетикалык рахат алып кайтты дегидей эле кече болду окшойт. Браво! Спасибо! Очень красиво!